Саламатсыңарбы балдар? Бүгүн силер менен көрүшкөнүмө абдан кубанычтуумун. Балдар, маанайыңар кандай? Жакшы эс алып жатасыңарбы? Бүгүнкү кыргыз тил сабагын силер менен кыргыз тил мугалими Айзада Туратбековна өтүп бермекчи. Кана эмесе бүгүнкү тема менен таанышып алалы. Бүгүнкү биздин сабактын темасы ырыс алды ынтымак. Сабактын максаты ынтымак адамды бактылуу кыларын билип, классташтарыбызга, досторубузга жакшы мамиле кылып жана алардын жакшы сапаттарын баалоого үйрөнүү. Өз алдыбызча сүйлөмдөрдү которуп, берилген сүрөттөрдү чечмелеп, айтып берүү. Жаңы сөздөр менен таанышып алалы анда. Бөлүнбөйбүз, не дейлимче? Жеңишке ээ болобуз, побеждаем, ырыс счастья. Биринчи көнүгү ынтымактуу класс. Дружный класс. Биринчи көнүгүнү мен силерге окуп берейин. Кана балдар, биздин класста ар улуттун балдары окуйт. Биз эч качан сен кыргызсың, мен орусмун, ал өзбек, бул дунган деп бөлүнбөйбүз. Мектепте ар кандай конкурстар болгондо дайыма жеңишке ээ болобуз. Анткени биз абдан ынтымактуубуз. Силер да ынтымактуу болгула. Балдар, силердин да классыңарда көптөгөн улуттун окуучулары окуйбу? Силер алар менен бөлүнбөйсүңөрбү? Ар дайым ынтымактуусуңарбы? Класста конкурстар болгондо жеңишке жетише аласыңарбы? Демек, кандай балдар жеңишке көп жетишет экен? Ынтымактуу. Кана эмесе текст боюнча суроолорго жооп бергиле. Класста кимдер окушат? Алар кандай балдар? Силердин класс кандай? Ушул суроолорго жооп берип, өзүңөрдүн классыңар жөнүндө да дептериңерге жазгыла. Баарыбыз өз алдыбызча дептерлерге жазып иштейбиз. Балдар, ынтымак деген эмне? Силер сүрөттөн Кыргызстандын эмнесин көрүп жатасыңар? Картасын. Карагылачы, картанын ичиндеги сүрөттө кимдер тартылган? Демек, көп улуттун өкүлдөрү. Кыргызстанда балдар 7 облус бар. Бул 7 облуста көптөгөн 80ден ашуун көп улуттун өкүлдөрү жашайт. Алар бири-бирине кол сунуп, ар дайым бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарышат. Балдар, ынтымактыктын түрлөрү өтө көп. Алар улуттар арасындагы ынтымак, глобалдык адамдар арасындагы ынтымак, достор, жоро жолдоштор ынтымагы, кесиптештер ынтымагы, айыл шаар ынтымагы, окуу жай ынтымагы, кошуналар ынтымагы, классташтар ынтымагы болот. Силер да кошуналар менен ынтымактуусуңарбы? А классташтарыңар мененчи? Ошондой эле балдар, үй бүлө менен дагы өтө ынтымактуу болуш керек. Бири-бириңерди сыйлашыңар керек. Агаңардын, эжеңердин тилин алып, бөбөңөрдү ыйлатпай, бир туугандар да ынтымактуу болуу керек. Ушул темага байланыштуу макалдарды окуйлу. Ынтымак
достордун жолун ачат. Ынтымак болбосо ырысың качат. Ынтымагың болбосо ит менен кушка жем болосуң. Ынтымак бар үйгө ырыс түнөйт. Демек, үй бүлөдө дагы эң биринчи ынтымактуулук болуш керек экен. Көрбө, кыргыз элинде айткан, бир күн үйдө уруш болсо, 40 күн ырыс качат дейт. Демек, ким ынтымактуу болсо, үйүндө кут береке да болот. Мен силерге улуулардан улуу сөз бир куплет ыр окуп берейин. Ырыс алды ынтымак, ынтымагы бар элдин айсыз кара түндө да, асманында күн турат. Ынтымагы жок элдин балдары иттей ыркырап, ачык жарык күндө да асманында түн турат. Бул бизге Мойт Аке деген улуу кишилердин сөзүнөн калган сөз. Карагылачы балдар, эмне дейт? Демек, ынтымагың жок болсо, эмне экен? Айсыз караңгы түндө дагы асманда күн турат дейт. Демек, ынтымагың болсо, асмандагы күн дагы бизге айсыз караңгы түндөй туюлат экен. Эгерде ынтымактуу болсок, анда караңгы түн дагы бизге жарыктай сезилет экен. Ошондуктан эң биринчи адам баласына ынтымактуулук керек. Эми мен силерге ырыс алды ынтымак деген жомокту окуп берейин. Илгери бир заманда бир абышка жашаптыр. Анын 9 уулу болуптур. Алардын ынтымагы жок экен. Бир күнү абышка уулдарын тоого жиберет. Бирден чырпык кыйып келгиле, дейт. Балдары тоодон чырпык алып келишет. Абышка аларды боолап, уулдарына берет. Кана, бооланган чырпыктарды сындыргылачы, дейт. Балдары сындыра албай коюшат. Балдар, бул жомоктун мааниси эмнеде? Эмне үчүн абышка балдарын тоого жөнөттү? Балдары кандай экен? Балдардын ынтымагы бар бекен? Балдар, бул жомоктун аягын өзүңөр чыгарасыңар. Китебиңердин 143 бетинде. Балдар, ырыс алды ынтымак деген эмне экен? Түшүндүңөрбү? Эгерде түшүнбөгөн сурооңор болсо, жазып жибересиңер. Үйгө тапшырма. Экинчи көнүгүү сүйлөмдөрдү которуп жазабыз. Ал эми 3-чү көнүгүү жомоктогу сүрөттөрдү чертмелеп окуйбуз. 143 бет. Бүгүнкү сабак силерге жактыбы? Эгерде түшүнбөгөн суроолор болсо, кайрыласыңар. Анда эмесе мен силер менен коштошомун. Сак саламатта, үй бүлөңөр менен ынтымакта калгыла.